Философия илимдеринин кандидаты доцент Гүлзат Алиева кече 21 апрелде соц тармактардагы постор аркылуу элди экиге бөлүп жатат деген арыздын негизинде суракка чакырылып камалды. Бул туурасында Бишкек шаарынын 1-райондук ички иштер бөлүмүнүн басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда учурда Алиеванын жарыялаган билдирүүлөрүнүн мазмуну боюнча тиешелүү экспертизалар дайындалып, сотко чейинки өндүрүштүн алкагында зарыл болгон тергөө иштери уланып жатканы айтылат. Данный факт был зарегистрирован в РППУ УВД Первомайского района и начато досудебное производство по статье 313 «Возбуждение расовой, этнической, национальной, религиозной или межрелигиозной вражды Уголовного кодекса Кыргызской Республики». При проведении следственных действий и оперативно-розыскных мероприятий оперативниками столичной милиции ГУВД города Бишкек была установлена и задержана подозреваемая 1973 года рождения и доставлена в следственную службу УВД Первомайского района, где в порядке статьи 98 УПК Кыргызской Республики водворена изолятор временного содержания ГУВД города Бишкек. В настоящее время расследование продолжается. Арыз жазган жарандын пикиринде Алиева ислам динине Мухаммед пайгамбарга жана мусулмандарга акырат келтирген билдирүүлөр үчүн жоопко тартылыш керектигин билдирген. Ал эми Гүлзат Алиеванын камакка алынышы боюнча анын бир тууганы Нурзат Алиева азаттыкка Гүлзат Алиева кыргыз элинин маданиятын даңазалаган макалалар жазып келгенин, аны менен катар диний ишмерлердин туура эмес иштери тууралуу аларга каршы постторду да жазып келгенин айткан. Гүлзат Алиева кыргыз элинин маданиятын даңазалган макалаларды жазат. Мындан тышкары диний ишмерлердин туура эмес иштери тууралуу аларга каршы постторду да жазып келген. Андыктан алар биригип адвокат жалдап Гүлзатты сотко беришиптир. 21 апрелде саат 16:00 милициядан аны суракка чакырышып, ошондон ары камап коюшту. Ал эми тергөөчү сот анын бөгөө чарасын аныктагыча убактылуу кармоочу жайга кармала турганын айтты. Белгилей кетсек, 48 жаштагы Гүлзат Алиева Бишкектеги 2 менчик медициналык университетте философиядан сабак берип келген.